Туугандар, ассаламу алейкум! Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, саламатсыздарбы? Жетиген доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,039, фунт 107 сом. Бул жерде лира 2 сом, юань 11 сом 50 тыйын. Азия Трейд акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, доллар түштү аябай эле. Евро 98 сом 50 тыйын, евро ошол боюнча, рубль көтөрүлүп калды 1,039. Каналга катталыңыздар, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Жаңы автобус Бишкекке келди. Көрүңүздөр, мынакей, эч ким жок. Туугандар, 12 апрель 2025 жыл. Мынакей, жаңы автобус. Биз түштүк биринчи жолу. Дон Кабар каналы, туугандар, колдоп, видеого лайк басып жаткан бир туугандарга терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Каналга катталыңыздар, кабардар болуп туруңуздар курс валюттар менен. Туугандар, мына Бишкек шаары, автобустун жаңысы келди. Кенен экен ичи, мына эки адамдык. Берки автобустарга караганда кенен экен, туугандар. Бул автобустун ичинде Дон Кабар каналы жалгыз кетип баратат го экен. Мынакей, көрүңүздөр.